Übülöda eng негизги нерсе тынчтык, кечиримдүүлүк. Тынчтык жок жерде береке болбойт. Ар дайым эркек аял өзүнүн укугун билип, кечиримдүү болуп, Аллахты разы кылып жашаңыздар. Ата-энени разы кылып жашаңыздар. Келиндер айрыкча кайнэнеңиз менен, абысындарыңыз менен, кайынсиңдилериңиз менен мамилеңиздерди түздөп, ар дайым алар менен жакшы мамиледе болуңуз. Күйөө балдар дагы баягыдай намыс бербей, намысын неме кылбай, кайнатасынын үйүнө барбаган күйөө балдар бар, бажалары менен, кайнэлери менен мамиле курбаган күйөө балдар бар, андай болбош керек. Тууганчылык ошол кудалардан болот. Эң жакын куда, эң сыйлуу куда да. Ошон үчүн аларга өзүңүздү баладай сезип, күйөө баладай болуп, кызмат кылып, неме кылсаңыз сиздин аброюңуз көтөрүлөт. Кайын журтун сыйлап алган күйөө бала эч качан ал аброй таппайт. Ошондой эле кайын журтун сыйлап алган келин дагы аброй таппайт. Анан дагы бир айтар насаатым. Жаштар, баш кошкондон кийин, бири-бириңердин айыңарды эч качан ачпагыла. Жашыргыла. Айыпсыз адам жок. Ар дайым айыңарды жашырып, анан жакшылыгыңарды ашыргыла. Айткыла, мактангыла, сыймыктангыла. Дагы бир эрежени сактаңыздар, урматтуу жаштар. Эч качан бирөөнүн көзүнчө жубайлар бири-бирин кемсинтпесин. Эч качан. Анан айыпты айтпасын. Мисалга достор менен отуруп, аяшыңар мындай экен деп жигит айтып жүгөрдүбү? Билип билбестен. Бир күн болсо бир күн ошол сөз өзүң башыңа тиет эй жигит. Сен аялыңды бар экенин гана билсин досторуң, башка ал жөнүндө эчтеке билбесин. Ошондой эле курбуларына келин айтпаңыз, эртең чалып алып туруп, буларды үйдө мындай экен, анан кайнынем келип алып мынтти, анан жигит мындай экен, акча таппайт экен. Жок. Сиз анын береке эшиктерин ача турган сизсиз деми. Ошон үчүн келиндер дагы, жигиттер дагы эч качан айыңарды ачпагыла. Дагы бир нерсе. Бир жастыкка баш койгондон кийин ошо бүгүндөн баштап өкөңөрдүн барар жериңер максатыңар бир. Эч качан бири-бириңерди айыңарды айтпастан, анан айыңарды айтпасаңар эле болду, силер душманыңар жок деп эсептегиле. Айыңарды айттыңар бол, ортодо жарака кете баштады. Ал жарака уламдан улам чоңоюп барат. Ошон үчүн ар дайым эмне кылгыла? Сыйлуу болгула, бири-бириңерди кечире билгиле. Никенин санын көбөйткөн эң жаман нерсе. Нике бир эле жолу кыйылыш керек, түбөлүктүү болуш керек. Анан никени сактай билгиле. Көзүмө көрүнбө, талак, андай мындай сөздөрдөн өтө кылдат болуңуздар. Айтпаңыздар андайды. Ачуу үстүнөн, ачуу үстүндө да айтпаш керек, мас айтпаш, суу айтпаш керек, билбей да айтпаш керек. Кала берсе эсинен чыгып калып, боюнда бар кезинде айтып койдум, ниетим бөлөк болчу дейт. Үч талак бердим дейт, ниети бөлөк. Сен эмне үч талак деп тиги костюмдап келип берди деген ниет менен айттың ба? Деген сөз да. Башка ниет менен башка сөз айтыла ал адам сөзүнө. Озуңдан эмне айтсаң ошол да. Ошон үчүн ниетиңе каралбайт эгер сен толук талак деген сөздү айткан болсоң. Ошон үчүн сактагыла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. МКФ-лерден көрүшкөнчө барыңыздар сак саламатта болуңуздар. Ал жигиттерге да ийгилик. Оюнду утуп жанагы бирдикке ээ болгондорго дагы ийгилик.